Çok enteresan Kırgızca öğrenmek için bunlar çok iyi. Diktanlı. Bu gizli ki. Üçeri dolayı da sporlu. Valla çok güzel. Urmatlar, Urmatlı studentler. Bir ara koysam ustam. Bugünkü iş çaramı ötközüp atabız. Мындай китептер кийинки кездерде Кыргызстанда аябай аз чыгып жаткан акыркы күндөрү ушу именно кыргыз адабиятын, кыргыз тилин, кыргыз тарыхын таанытып жакшы-жакшы китептерибиз басылып атат. Ушул мындай басылып жаткан китептерге мүмкүнчүлүк берип, ошолго жардам берип, эстек берип аткан биздин китеп палатасынын дагы ыраазычылык билдиребиз. Кыргыз китебин пропагандалоо, таратуу, жайылтуу максатында силерди, жаштарды китеп окууга, китеп сүйүүгө үндөө максатында ушул иш чара өтүп атат. Биз бул учурдан пайдаланып силердин университеттин жетекчилерине колдоп бергендерге студенттик бирик менен топтун ушул ишти бардыгы университеттерде атканына ыраазычылык билдирип кетким келет. Бул иш чара бүгүн 8 университетте башталды. 8 университетте ушундай 1000 китеп тезилди. Бул акция кайсы университет биринчи сатып түгөтсө, ошол университет китеп менен белек алышат. Профессор Юнус Алиевдин жетекчилик астында Манастын эң үлгүлүү сөздөрү тандалып алынып, окуялар ирети менен берилип, эң мыкты варианты болуп чыккан бир топ манасчынын Манас айтканынан үлгүлөрү тандалып туруп ирети менен берилген. Манас ошо 58 жылдан бери чыга элек экен, бул 2 жыл болду чыкканда. Университетке береке болду. Ayak kimi, ak kimi? Ak kime gelir batile? Batile gelse ak kimi? Ak kime geldi bat deme? Muğun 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 çak, tüyün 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 çök, in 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 çek, özü uzun gelin çek.